Урматтуу достор, дубль 1, кадр 6 дегендей, мен көпүрөдөн чуркап эле өттүм бияка. Ушундай ощущение, сөз менен бере албайм. Бияка досторум келатат, мынакей, капталынан тартайын. А болгула, жерди карабагыла. Ошондой, достор, кандай ажайып, кандай экстремал деп коебу, кан ойноп атат да тим эле. Мына үчөөбүз 44-45 жыл мурда аскерде чогуу алганбыз. Бир досубуз ушу айылдан, ылдыйкы айылдан. Көрсөтөйүнчү мен силерге, экстремал болсоңор, тетигинден секиргиле, если хотите, дейт да. 80 метр, мынакей, ошондой. А бир аскерде жүргөндө мындай тоо жок, чөлдө жүрдүк эле, Астрахандын талааларында, ракетный войска. Мына ушундай, достор. Жашасын Кыргызстан, жашасын кыргыз эли, жашасын момундай достор! 45 жыл мурда аскерде чогуу кылган. Ошондой, кандай ажайып. Баарын страховка менен. Бул достун иниси, бир тууган иниң да, бир тууган иниси ушу спортсмен болду, салыптыр. Ушу баягы ар кайсы жерде кыдырып көрүп, у нас спрос экстремалдарга да. Бүт бар, трос менен, бүт страховка, бүт баары кылынган экен. Эми, конечно, мындай кан ойноду да, жаш кезде, 20 жаштагыдай болуп. Эми бирок эми бүгүн болбой калды, эмкиде секирейин деп атам, шашпай келип. Тетигинден көрүп атасыңар да, ошондон алды. Ошондой, достор, Кыргызстандын көрбөгөн жерлери. Көрөлү, билели, тарталы, билгизели, өзүбүздү көрсөтөлү дегендейчи. Ошо Аламедин району, эмне дейсиң, кайсы? Село Татыр. Татыр деген айыл экен. Ушундан ары Чуңкурчак экен да, андан ары ашуу Суусамыр жана ошондой ары ашып кеткен, ашуу экен да. Мындан ары чыкпай эле коеюн, эми ушул эле жетет бүгүнкүгө, шүгүр. Ушул жол менен келдим, ылдый жагын караган жокмун, уруп эле чыктым. Давайте, достор, ошондой. Бул баягы рекламный ролик эмес, мен өзүм биринчи жолу келип көрдүм. Көрүп жүргөм интернеттен, айдыңда, интернет чөлкөмүндө көрүп жүргөм. Баягы миң уккандан бир көргөн артык дегендейчи, ушундай момент болду, буюрду, келип көрдүм. Ошондой, достор.